Erte jaz келери менен дары-дар мегин чачып бапестеген мөмө күз айларынын башында минтип түшүмүн берүүдө. Ражаб Алиевтердин үй-бүлөсү учурда жүзүмдүн түшүмүн жыйнап кардарларга өткөрүп берүү менен убара. Күздө же эрте баарда чырайлуу калтактарын коюп, ошону ям мындай таркатып, байлап чыгабыз, кийин ошого карап туруп, жүзүм бар чыгарыштан алдын бир катор дарылайбыз. Дарылап туруп, анан кийин бар чыгаргандан кийин битекте хомтек кылып Yani nemesini karayız da öz şüge karab kiyin, tayge daha da oğut bereviz. Cüzümdü tuğra buto özgöçü manige ye, hankeni mümünün bulturu jılılıktu talap kılat. Cüzümdü jino üçün koşumça güç gerektelet. Bışıp jetilgen müme özü bağında jin albasa, tezele ısrap bulut. Upakovka kıl beret, biz özü üzü bereviz. Üç türü bor. Rızamat, ona o Hüsangi, ketmen sağı degen cüzüm bor. Акыркы жылдары Кадамжай районунда жүзүм багы өстүргөн багбандар көбөйүүдө. Анткени аталган райондо суга суу тартыштыгы башкы маселени жаратат. Ал эми жүзүм сууну аз талап кылып, 2-3 ирет суу карылса гана жетиштүү болот. Ошондуктан элеттиктердин ар биринин короосунда жүзүм бакты көрүүгө болот. Сууну көп талап кылбайт. Основной бир нэмеси көп жерлерде баягы суу кап кетиш нэмеси бар, мындай коркунучу бар да. Ону алдын алып күздө дыйкандар үстүнө бир мына чөп чарлар менен Haşekler menen üstünü cevap koyuş etti. Ama nefte bağırda açıp durup, küzde bayağı asıları menen beriş etti. Göğün, pöğün, abrabatka ası çavulat. Ражаб Алиевтердин үй-бүлөсүн Крыша булагын багбанчылыктан түшкөн акча каражат толуктайт. Учурда багбандар өстүргөн мөмө жеринде дүң бада 50 сомго бааланган. Жүзүм ички базарларга саттыкка чыгууда. Ажамал Мурзадолат кызы, Манас Исмаилов, 7-канал, Баткен.